Алар эми күн карама деп атпайбы. Тик кылса дегенде биз тик кылганга макул болгон эмеспиз. Мен айттым эте самый худший вариант. Эң эле начары болгондордун ичинен. Толкунун бир аз гана түзөтчөк деген ойлор болгон да. Сиз азыр түндүктүн бүгүнкү турганын караңызчы, ошол түндүк окшойбу? Күндүн нурларын караңыз. Ошонун бардыгын авторлор өздөрү айтып атат. Сиз каршысыз. Автор катары. Таптакыр өзгөртүүнүн мында жана мисалы тиккенеке мен таптакыр каршымын. Бул желек өзгөргөн жок. Бул желектин айрым гана жерлерине толуктоо, кичине өзгөртүү, боёк сүртүмдөрүн оңдоо гана иш-чаралары өтүп атат. Нурлары кандай болуп чагылдырылып көрсөтүлөт, бул анчалык деле маанилүү эмес. Аны укмуштай кылып, кооз кылып тартып коёбу, тим эле чынында эле күн нурун кандай кылып чагылдырылат кылабы. Ал негизи мен ойлойм бир 10-15 маселе да. Эң негизги маселе бул идея да. Жаманбы желегибиз, жакшыбы, күндү чынында эле чагылдырабы, чагылдырбайбы, бирок биздин желегибиз бар деп канча адам сыймыктанып, ошол желек алдында канча кан төгүлдү, канча адам каза болду бүгүнкү күндө. Тууну өзгөрткөндү трагедия кыла бербеш керек. Эгерде коомчулук ушундай кабыл алып атса, жогорку кеңештин депутаттары талкуулап ушундай кабыл алып атса, анда тууну мындай өзгөрткөндү өтө чоң эле трагедия кылбай эле өзгөртө берсек деле болот. Жок, колдобойм. Бийликтегилер эмне эле болуп баратасыңар? Эсиңерге келгилечи, аз күндө элдерди да алмаштырып ийбегилечи. Мурунку желек желбиреп жандуу көрүнүп турат. Азыркы сүрөтү жансыз, калайдан кесип койгон сүт, ийнидей тикирейип жаман көрүнөт экен. Ошого кеткен акчаны медиктерге, пенсияга, пособияга кошпойсуңарбы? 7600 сом менен бир ай жашаса болот дебей, сүрөттү тикирейтип чийип койгон деле элдин баары жыргап калабы? Комментарийде бир дагы колдойм деген адам жок. Эгер туу өзгөрүп кете турган болсо, анда мындан кийин элдин оюн сурабай эле койгула. Бизде азыр эки эле адам чечип калган. Биз каршыбыз, кайран эл менен эсептешкиси келбей калганы көздөрүнүн аракеттеринен көрүнө баштады. Туубуз анда ушул эгемендүүлүк алган жылдарыбыздан бери туура эмес турган туунун астында турабызбы биз? Ошондой. Андай эмес, андай эмес. Азыр Facebook ташсам Бегова, Микбайке отказывайтесь. Бул эмне кылып атканыбыз? Сиз деген биз сатып атасыз эмне башка? Сиз деген элдин кызыкчылыгын сатып атасыз. А мен кантип айтам эмне деп? Мен эмне кылам сачып? Биз авторлор менен да жолуктук, туунун авторлору менен. Өздөрү дагы айтып атат, биз баштагы тууну тааныбай калдык. Мындай эмес болчу деп. Түндүктүн кандай турганын өзүңүз көрүңүз азыр. Бизден сунуш кеткен жок. Элдин талабы болсо биз каршылык кыла албайбыз дедик. Биз эл үчүн иштеп жүргөнбүз, дагы иштеп беребиз. Бул жерде мен бүт эмелердин баары мени күнөөлөп атышат да. Автор менен жолугуңуз сизге көрсөтөт. Мына кече да жолуктук. Оригиналы таптакыр башка. Бул символ дегенде мунун мааниси мындай да, ошол элди бириктирүүчү, улутту бириктирүүчү мааниге ээ болот да. Биздин желегибиз бар, биздин эл мамлекеттүүлүгүбүз бар деп эле ошентип каттайт. Башка өлкө ошону басып алганда ошондой символдорду, атрибуттарды ошентип жок кылат. Эмне себептен жок кылат? Себеп дегенде ошол желектин артында тарых бар да. Ошол тарыхты жок кылыш үчүн, ошол тарыхты буруш үчүн, деп эле ошол эки пайдубалды өзгөртүш үчүн. Биз кыргыздар советтер союзуна киргенде биздин гербибиз, желегибиз таптакыр башка болгон да. Биз кыргыздар баягы ак падыша менен урушканда биздин асабабыз башкача болчу. Асабабыз көк асабаны көтөрчү, уруулардын асабасын көтөрчү, туурабы? Эгерде көк асаба менен калтырып койсо, анда көк асаба эмнени белгилейт эле? Ошол эки биздин өзүбүз тарыхыбыз экенин, өзүбүздүн улут экенибизди белгилемек да. Ошон үчүн ушундай кылат да, баскынчылар алмашат. Негизи эле желекти өзгөртүүгө эмне муктаждык болуп атат? Түшүнө албайм мен.